Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Менин кайрылуумдун себеби акыркы күндөгү мен тууралуу болуп жаткан сөздөр жана окуялар. Мамлекетибиздин тынчтыгы, элибиздин ынтымагы үчүн баарыңыздарды сабырдуулукка чакырам. Эч кандай провокация алдырбастан, жаман күмөндөргө түшпөстөн дуа кылып туруңуздарды суранам. Урматтуу мусулман бир туугандар, кечеги чыккан видео боюнча айтып кетсем, бул шантаж, провокация аркылуу берүүгө мажбурлоо болуп эсептелет. Мындайча айтканда бул вымогательство. Кудай буйруса жакын арада баары ачыкка чыгат. Чындык менен жалган анык тастыкталат. Өзү бул иш 2-3 ай мурда эле башталган. Фальшивый, жалган, жала 100 ажын атынан арыз жаздырышып, акчаларыбызды ала албай калдык деген доо менен мамлекеттик эмес мекемени, мындайча айтканда муфтиятты текшерүүгө кол салышкан. Бул 100 киши ажылыкка 1 сом төлөмөк турсун, өздөрү бирөөсү дагы катталган эмес болуп чыкты. Ушул жалган коллективный заявление негизинде ГКМБнын кызматкерлери соттун чечимин чыгарып, документтерди тинтүү менен алып кетишкен, ВМК кылып. Бухгалтердин ооруганына карабастан, сахарный диабет, давлениясы бар эле, ошого карабастан 5 саат УКМКда ошону алып отуруп, түнкү саат 12-ге чейин коркутуп, 1 миллион 300 миң долларды сен депозитке коюп турсун, коомчулукка чыгып кетсе өтө чатак болот деп провокация кылышкан. Болбосо бул депозитке коюу мамлекеттик мыйзамда кылмыштуулук деп эсептелбейт. Динибизде, шариятыбызда арам болгон чакта дагы. Ошол эле түнү 5 февраль түнкү саат 12-лерде ГКМБнын сотрудник, кызматкери мага дагы чалып, Азирет муфти, бул жерде өтө бир жаман иш чыгып калды. Мынакей Жеңиш ажы мойнуна алып атат, 1 миллион 300 миң долларды конвертация кылып сомго алмаштырып, аны депозитке коюп коюптур, процентке коюп коюптур. Бул менин күнөөм, муфтинин тиешеси жок, кабары жок, билбейт деп. Ушуну сиз билесизби деп мени тастап сураганда, мен айттым, мен азыр буну сенен угуп атам. Буну эч кандай мен кабарым жок, билбейт экенмин депчи. Эми кийинки 6 февраль, 7 февраль, андан кийин 8 февраль, 9 февраль түшкө чейин ГКМБнын кызматкерлери атайы ушундай коомчулукка чыгып кетпесин, ишти биз бүтүрөбүз, контролдойбуз, биз чоңдор менен сүйлөшүп жатабыз, аларга чай берип жатам, кыжалат болбоңуз, бардыгын бүтүрөбүз. Бирок крупный сумма менен бүтөт. Биздин чоңдор менен сүйлөштүк, алар болуп эсептеп отурушат. Сиз канча дейсиз деп менен сурап, канча дейсиз, канча бересиз деп ушу сөздөр менен пара берүүнү талап кылып турушкан булар өздөрү. Мен аларга ачык айткам. Мен буну билбейм, бирок Жеңиш ажыга айтамын, канча ошо депозит процентке алган болсо, 1 сомун калтырбай баарын кайтарып берет. Баарын кайтарып берсин ол процент. Негизги максат ушул арам акча проценттен кутулуу болчу. Анын баарын кайтарып берет деп мен аларга дагы, Жеңиш ажыга дагы айтканмын туугандар. Өзү урматтуу мусулман бир тууган, негизи менин милдетим биринчиден мусулмандардын абийирин сактоо. Бул улуу пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын осуяты. Экинчиден арам акчадан проценттен кутулуу болчу. Мен ишенем, ГКМБнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичтин да бул иштерге эч кандай тиешеси жок экенинде. Себеби ал күндөрү ал чет өлкөдө болуп, өз өмүрү, ден соолугу менен алек болуп жаткан. Ал эми ажообуз Садыр Нуркожоевичке да тегерегиндегилер туура эмес такталбаган маалыматтарды жеткирип турушкан. Азыр тергөө учурунда көп нерсени мен айтып бере албайм. Убакыт келет, сөзсүз сиздерге кенен ачык айкын бардыгын айтып берем, бардык сурооңорго буйрса жооп беремин. Акыйкатты айтып коеюн, урматтуу ажыга баруучу мусулман бир туугандар. Сиздердин акчаңыздардын 1 сомундагы мен процентке койгон эмесмин. Жана 1 сомундагы шайлоого иштеткен эмесмин. Буга мен ант берип, ант ичип айтып бере аламын туугандар. Кудай буйрса, бухгалтер Жеңиш ажы чыкса, өзү сиздерге жообун берет. Ар ким айткан сөзүнө, кылган ишине Алланын алдында дагы, элдин алдында дагы
жооп берүүгө милдеттүү. Акырында барыңыздарга өзгөчө социалдык тармакта Facebook, Instagram ушулар аркылуу мага колдоо көрсөткөнүңүздөр үчүн чын жүрөктөн терең ыраазычылык билдирем. Барыңыздардан Алла Таала разы болсун. Барыңыздарды Алла Таалам эки дүйнөдө бактылуу кылсын.